Пациентибиз маңдайына эки имплант койдурган, пациенттин маңдайына төрт тиши жок болгон да. Ошон үчүн эки имплант коюп, төрт тиш салынды пациентке. Мурдакы биринчи салынган тиши жаккан эмес, анткени алдыга чоң болуп чыгып турган да, чоң болуп, калың болуп чыгып турган. Ошон үчүн пациентке көрүнүшү, формасы, цвети, баардыгы жаккан эмес да. Пациенттен биринчи салып баштаганда көп нерсени сурайбыз: сизге эмне жакпайт, эмне жагат, мурда тишиңиз кандай эле, эмне болду эле, бүттүгүн сурап чыгыш керек. Ошого жараша баардыгы билинет да. Анан тишти жасап баштадык. Тишти жасап баштадык, временный салдык биринчи. Временный жөнүндө дагы видеолор көрсөңүздөр болот. Временный салып текшердик, андан кийин анан постоянный салдык да. Пациенттин өзүнө жакты, сүйүнүп ушунчалык. До, послесин биздин видеодон кийин көрсөңүз болот. Эми жумуш сонун болсо, биздин дагы маанайыбыз ачылып, күнүндө эле иштегибиз келип калат да. Менин атым Беглан Таалайбек уулу. Тишиңизди жакшы карап, өзүңүз жакшы караңыз.